Өткөн аптада эрте бышкан дарбыз коондордун курамында нитраттын көптүгү күмөндөөлүк жаратып, аны лабораториядан текшерүү зарылчылыгы аныкталган. Бүгүн лабораториянын жыйынтыктары чыкты. Анда базарларда сатылып жаткан дарбыз коондун курамындагы нитрат көп эмес деген жыйынтык берди. Керектөөчүлөргө айтып кетет элем, өзүбүздүн жергиликтүү дарбыз коондор пышканга чейин ошол күтүп турган жакшы. Биринчиден бюджет эконом болот, экинчиден ден соолугу. Эң негизги ден соолугунан коркунуч пайда болбойт. Ошондуктан чыдап турса, кийинчерээк арзан деле болот, анан сапаттуу, коопсуз дарбыз коондор пайда болот. Сырттан Кыргызстанга киргизилген дарбыз коондордо сөзсүз түрдө нитраттын аздыгын тастыктаган сертификат болушу зарыл. Жарандар соода кылардан мурда жемиштин мына ушул документин талап кылганга укугу бар. Мисалга дарбыздын нитраты 60, коондо 90'дон ашпаса, кооптонуусуз сатып алсаңыз болот. Бүгүнкү күндө биздин керектөөчү тилекке каршы андай документтерди сурабайт. Ошондуктан бул бизге окшогон көзөмөл тамак аш коопсуздугуна көзөмөл жүргүзгөн мамлекеттик кызматкерлерде оорчулук болуп атат. Если ар бир керектөөчү сурап турса, ар күнү кандай эт жеп атат, кандай сүт, кандай мөмө жемиштин коопсуздугун аныктай турган документ сураса, анда бир жакшы бир базарда жакшы бир акыбал түзүлөт эле коопсуздук боюнча. Ал эми дарыгерлер жашылча жемиштердеги нитраттын көптүгү биринчи кезекте жаш балдарга терс таасирин тийгизэрин айтышат. Бул боюнча дайыма ата-энелерге эскертүү берип келишет. Ошондон элдер биздин элдерибиз адамдарыбыз жеп жаш балдарга да берип атат. Ошондуктан ич өткөктөр жайындасы көбөйөт. Нитрат действовать этпесе бара-бара действовать эти ооруга чалдыгышы мүмкүн да. Эпидемиологдор барып аны болсо жанагы нитраттарын өлчөп ошо уруксат бериш керек эмес да, аны сатканга. Нитрат ата мекендик азыктарда эмес, коңшу өлкөлөрдөн келгендеринде көп болуп жатат. Маалыматты фитосанитария кызматы тастыктап, ден соолукка зыян болгон мындай азыктар чек арадан өткөрүлбөшү керек эле дешет. Бул боюнча чек арадагы фитосанитардык адистерге кайрылганыбызда бардык азыктар текшерилип, андан соң гана өткөрүлүп жаткандыгын маалымдашты. Лаборатория келип, лабораториядан өтмөсөң алар кирбейт облускачы. Мисалы Өзбекстандан да. Или кайтат, или уничтожение келет. Клиенттин өзүн эмесин карайбыз да. Деген менен фитосанитария кызматы эрте бышкан дарбыз коондорду жегенде этият болууга чакырат. Өзгөчө жашылча жемиштердин бардыгында эле эрте сатыкка чыгаруу максатында дары берип бышырылат. Нитраты көп жемиш дароо эле таасирин бербейт. Убакыт өтүшү менен көп жеген адамда рак оорулары пайда болот дейт адистер. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.